Кыргызстанда төрт министр бир күндө кызматтан бошотулду. Президент Садыр Жапаровдун жарлыгы менен транспорт жана коммуникациялар министри Эркинбек Осоев, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Жамангулов, билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшеналиев жана энергетика министри Доскул Бекмурзаев иштен алынды. Көп өтпөй Тилек Текебаев транспорт жана коммуникациялар министринин, Алтынбек Максутов маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин, Уланбек Мамбетакунов билим берүү жана илим министринин, Талайбек Ибраев энергетика министринин милдетин аткаруучу болуп дайындалды. Ал арада Жогорку Кеңештин транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитетинин жыйынында депутаттар Тилек Текебаевдин талапкерлигин жактырды. Эми буюрса, ушул башталган иштин баарын айына чыгарабыз. Анан буюрса, еще корректировка кылып да, еще карайбыз ошол жумуштун баарын. Анан ошол башталган иштин аягына чыгарабыз да, ошол эң негизги максат. Буга чейин эки министрдин үстүнөн кылмыш иши ачылган. Бейшеналиев пара алууга шек саналып, 2 айга камакка алынган. Ал эми мурдагы энергетика министри Доскулбек Мурзаевка башкы прокуратура кызмат абалынан кыянат пайдаланууга байланыштуу эки кылмыш ишин козгогон. Министр тармакта адис эмес кызматкерлерди чет өлкөгө жиберип, мамлекеттин каражатын ысырап кылган. Аны менен катар курулуш иштеринде 15 миллион сомдон ашык зыян келтиргени айтылат. Бир эмес, бир нече министрдин кызматтан алынышы коомдо түрдүү пикирлерди жаратып жатат. Өлкөдөгү коомдук саясий кырдаалга такай байкоо салып келген эксперттер оболу кадрдык тандоо туура багытта жүрүшү керек деп сыпатташат. Ошон үчүн президенттин чечими туура эле. Себеби ал коррупция менен күрөшөбүз деп баарын айтты. Эч кимди аябайм деди, аябай атат. Жасасын, макул. Ким күнөөлүү болсо, мыйзам бузса, ал жооп бериш керек. Ал жанагы улутуна, жынысына, кызматтык абалына карабаш керек да. Анан коомдо анан тууган урук деген бар. Алар сөзсүз: «Ой, бул таза болчу, анан мындай болчу», — дейт. Таза болсо, эмне үчүн акчалар мүмкүнчүлүк берди, эмне үчүн иштебей атышат? Баардыгын кадрлар чечет да. Кадр жакшы болсо, жакшы реформа болот. Жакшы реформа болсо, өнүгүү болот да. Анда транспорт жана коммуникациялар боюнча экс министри Эркинбек Осоев жана маданият тармагынын экс министри Азамат Жаманкулов өз арызы менен кызматтан бошотулду. Эске салсак, буга чейин саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев коррупцияга шектелип кармалып, кызматынан кеткен. Ошондо 5 айда беш министр кызматынан кетип жатат. Алмагүл Эркебай кызы, Белек Мусаев, Ош ТВ.